Эртең Манаска мына линиялар келет. Билесиңер, охват булардыкы страшно. Киргизген видеолору 10 000, 20 000 лайк да. Силер да өзү эми автосалондо болосуңар да эртең, туурабы? Эгер мындай сырттан реклама болсо, эми тиргилик да, алып келсе, реклама кылып берип кое бересиңерби? Акчасын берсин, акча. Акчасы бирок ал салондун мындай өзүңөрдүкү кадимкидей, мындай, ал сумманы дагы өзүңөр сүйлөшүп аласыңар. Оны өзү сүйлөшөбүз. Болду, кыскасы, Манастан. Мынтип койчу, антип койчу дебеш керек. Болбойт, туура, буларды да тиргилик, айылдап, бала чака, мээнети, эми айыл. Биз эми мындай кылабыз: төртүнчү күн Жалал Абад базар күнү, Ош. А, болду. Мынан карагыла, туура эле, мынан карагыла, жигиттер. Эртең Манаста кимде ким өзүнүн бизнесин реклама кылдырам десе, прямой келиңиздер. Азыр реально бизнес бул через реклама да. Чындап реклама. Булардын охваты бар го. Менин өзүмүн Аскар Автомондагы күчтүү реально мындай карагандачы. Ооба. Асы.